Ассалому алейкум, урматтуу достор! Шаарыбызда төмөндөгүдөй көйгөйлөр толтура. Я айдасаң, эмне пробка кылтасың эми, э? Достор, чуу дегенде эле шаарыбызда пробка башталды. Эй, эмне турасың, баспайсыңбы? Эмне кыйкырасың, бул жер пешеход. Эмне кылайын пешеход болсо? Шаарыбызда жамгыр жааганда суу көйгөйү башталат. Эй, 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 көтөрүшүп койчу. Болду, болду, болду. Канчаны сатасыз? 16. 16? А лифт бар да? Жокуңа лифтпи, свет жок. Ардактуу достор, анда эмесе биз сиздерге кийинки көйгөй. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кеч калып калдым, калып калбайсыз. Э, ама ичип алган э, бирок ичип алганда рульга отурбай эле койсоңуз, сүзүп кетейин дедим. Каякта ичип алыпмын мен? Жол тандап жүрөм го. Ушундай көйгөйлөрдү күлкүлүү кылып чагылдырыңыз. Эй, урнага таштабайсыңбы? Биринчи алып келип койгула, анан кийин сүйлөгүлө. Сиздин шаарыңыздагы көйгөйдү коомго чагылдырып, жаштарды тартипке чакыруу максатында «Бир бол» партиясы каалоочулар үчүн видеоролик тартууну сунуштайт. Кыргызстанда баардыгыңыздар видео тартып катышсаңыздар болот. Мисалы, мен деле катышам, достор. Эң жакшы видео үчүн 50 000, жакшы видео үчүн 30 000, жакшыраак видео үчүн 20 000, жакшы эле видео үчүн 10 000 сом эмгек акы төлөнөт. Тартылган видеону Бол WhatsApp номерине жөнөтүңүздөр. Сиз жиберген видео birbol.osh баракчасына жүктөлөт. Ал жактан эң көп комментарий жана лайк чогултканы утат. Эгерде сиздин видеоңуз көп лайк албай калса, анда үч видео жөнөтсөңүз болот. Видеоңуздун аягында «Бир бол» партиясынын жаңы логотиби сөзсүз коюлуусу шарт. Жыйынтык 8-апрель күнү кечки саат 18:00дө birbol.osh баракчасынан аныкталат. Кеттик!